Bu yıl talay işlerine 40.596 ton dizel mayı gerektelse anın 90% dayar oldu. Bu turalı hükmet üyündögü maalımat jıyında Ayıl Çarba Tamagaş Önör Jayı jana Melioratsiya Ministri Эркинбек Чоодуев bildirdi. Anın aytımında bu yıl dizel mayı bıltırkıga karaganda 4 somgo arzan boluuda. Küyücü maylaoçu materialdar dağı bugün künde bıltırkıga karaganda bir top arzan. Misal dizeldik otun 40.596 tonuna gerektelse bu yılki jıl azır aldağı bir 90% çeyin dayar bolup, bahası 4 somgo tömen boldu. Al emi aydoo аянттары былтыркыга караганда 2,3 миң гектарга көп болду. Министрдин айтымында быйылкы жылы жазгы талай иштери 1,219 миң гектар жерде жүргүзүлүп жатат. Бул жылы буудайдын айдоо аянты былтыркы жылга салыштырмалуу 6 миң гектарга жогору болду. Bu yıl Kırgızstan'da su tartış bolot. Uçurdağı kırdalga baylanıştuğu azık-tülük koopsuzluğun kamsız kılıu üçün bu yıl bir de jerde kaltırbay ölkö üçün gerektüü ösümdüktördü tigiü zarıl. Munu menen birge minister dıykandardı Ayıl Çarbasın karjuluo 8 dolboorunun alkagında berilgen jeңилдетилген насыяларды алууга чакырды. Bu Ayıl Çarbasın karjuluo 8-ci dolboorun toluk kanduu bugünkünde paydalanuu üçün sizlerden ушул биздин банктарда атайын ушул эң жеңилдетилген кредиттер сиздер үчүн ушул бар ошону пайдаланып быйыл АЧКА фермер деген биздин кичи чарбаларга АЧКА кластер деп мына кластер мамилесин алдыга түзүү боюнча биз бир топ алдыга кеттибиз ушул кластердик ыкманы пайдалануу жана кайра иштетүү маселесинде мен ойлойм ушул бүгүнкү абалдан мындай жакшылап чыгып кетүү үчүн мен ойлойм сиздер толук кандуу бул маселени колго алдыңар деп. Казакстан Кыргызстанга 22 миң тонна унга квота бөлгөн. Пандемия башталгандан кийин Казакстандан 22 миң тонна унга квота берилген. Ал эми бул унду алуу үчүн Кыргызстандагы 34 компания жеке ишкерлер арыздарын калтырган. Алардын баарынын арыздары жактырылган. Мындан сырткары Казакстан өзүнүн компанияларына 70 миң тонна ун, 200 миң тонна буудай берип, алар аркылуу Кыргызстанга 10 миң тонна ун сатуу боюнча иш аракеттер жүргүзүлүүдө. 2013 жылдан бери Айыл Чарбасын каржылоо долбоору аркылуу дыйкандарга 34,2 миллиард сом насыя берилди. Ал эми былтыр бул долбоор аркылуу дыйкандарга 5 миллиард 700 миллион сом берилген. Айыл Чарбасын каржылоо 8-ci долбоору чын айтканда былтыр караганда биз мындай аны моюнга алышыбыз керек бир топ мындай төмөн прошенса дагы азыр мына ушул өзгөчө абал киргизилген райондор Ноокат, Карасуу, Сузак райондорунан бул да алынып мен ойлойм биздин дыйкандар бүгүнкүндө ушул былтыркы деңгээлге чейин жетип жазгы талаа жумуштарын өткөрүүдө Айыл Чарбасын каржылоо 8-ci долбоордо бир топ жакшы алдыга жылат деп. Быйыл 3 айда өлкөгө 9 миң тонна куш эти алынып келинди. Кыргызстан бир нече мамлекеттен тоок этин сатып алат. ЭЭЭП Кыргызстанга берген квота 58 миң тоннаны түзөт. Быйыл 3 айда ар кайсы өлкөлөрдөн анын ичинен ЭЭЭП өлкөлөрүнөн 9 миң тонна квота сарпталды. Алина Бактыбекова, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.